Нече болосуң? Алинда кайтам азыр. Эмне деген кыз менен тааныштыргансың, эй? Татынакай кыз менен тааныштыргам мен сени. Карачы моуну. Аша эле, питание алып бербей койдуңбу? Э, каякта питание? Алып бердим питание. Өшкөнгө аракет кылдың да сен, э? Э, жок, эй. Анан? Э, баягы билесиңби, бир Чайка кыз бар деп атпадым беле? Анан ошол кыз? Ошонун подружкасы экен ал. Подружкасы? Ооба. Амин. Подъездден кармап калдык. Э, Макс. Э? Мага Алина жакты десең, жакшы кыз экен, жөнөкөй. Мен сүйүп калдым окшойт, Макс. Бьет, значит, любит да алчы. Э, каякта бьет, значит, любит, эй? Нече болосуң? Алина айтам азыр. Э, просто, Макс, элестетсең, эй, мындай болбойт да, эй. Өмүр бою токмок жеп өтүп кетем, Макс, эй. Кечирим сура да анда. Токмок жебеш үчүн чогуу залга баргыла да. Элестет, эй, мени урганы аз келгенсип, кайра барып дагы кечирим сурашым керекмин мен. Э, бирок по факту мен деле туура эмес кылбадымбы, анын подружкасы менен сүйлөшүпчү? Ооба. Э, мен залга баргандачы, агачы, груша болуп калам дейт, груша, эй. Э. Макс. Груша болгондо сонун да, сен чобот. Э, каякта сонун, эй? Бьет, значит, любит болуп эле жүрө бересиң ары. Э, мен, короче, менде план бар, Макс. Кандай? Жүрсөң, айтып берем. Тишин жыргайсың, идиш аяк жуугайсың. Э, эмеге эмне эле, школа жака түшөлүчү, жигиттер. Мен Ражокко кетип баратам. Машинага карап койгула аны тияктан. Э, кийинип атам мен, кое тургула. Э, кире бергиле. Кандайсың? Жакшы, ой, жаман. Жакшыбы же жаманбы? Жаман, өтө жаман, абдан. Сага мынча бинттин баарын ороп салган? Больницада жөндөн жөн ооруй бермек беле, мен сынды да бүт жерим, короче, башым, колум, бутум, бүт эле кыйналып. Ооба, силер жана тиги бала экөөңөр уктап калдыңар го, силерди чаппадыбы биринчи? Ошондон кийин мени өлө кыйнады да, байлап алып, башыма целлофан кийгизип, анан жанагы полотенцаны колуна ороп алып, сууга монтип салып, анан өлө мондай почкаларды ой, почкам ооруп атат, почкаларга урганда көгөргөн жок, бирок өлө ооруп, азыр врачтар кесебиз деп атат бир почкаңызчы. Мынчалык калбайт ал. Жинди экен эле, андай жин кирип кеткен окшойт ал подушкаңа. Карачы, мен ал подушкаңачы заявление жазайын деп атам. Жазбай эле го, мен келип кечирим суратам го Алинанын ордуна. Жазам мен, эмне, биз бай эмес балдар ушинтип ар кимден таяк жеп өлүп кетелиби? Акча албайбы, төлөп албаймынбы, мен төлөп бербеймби аларга, ооругандарыма, сабагандарга? Миллионердин кызы беле? Кой, мен врачка жолугуп келейин, э. Э, жолукпай эле врачка, сенин ишиң эмне? Жолугуп сурап келейин. Эй, сурабай эле койсучу, эй, жөн эле койбойсуң, эй. Өлүп кете эле бай эмес балдар. Э, көрдүңбү, ништяк план бекен? Э, ништяк экен, мага жакты личночу. Жактыбы? Ооба. Э, азыр ошондой кылып, точно мен айткандай кылсакчы, Алина стопудово меники болот десең. Сен айткандай жакшы экен го, бирок меникине кошпой эле, меники кандай экен, эй? Аягыбы? Аягы. Анан аягын ойлонуш керек экен, бирок ништяк, жакшы эле, сонун болот, блин. Кылбайлыбы, сенин башыңды алып туруп, мен аягымды кошуп туруп, ошону кылсаң, как раз кечирим да сурабайт экенсиң ал кызданчы. А, точно, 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 эй, блин. Бирок менчи, сендей кичинечи, мындай качогураак болгондо ништяк болмок экен да. Ой, соң мен сендей красавчик болгондочу, вообще эле кечирим сурабайт болчумун ал кызданчы. Э, койчу, мага караганда сен кыздар менен көп сүйлөшөсүң го. Э, мен кыздар менен вообще сүйлөшүп көргөн эмесмин, бир эле кызды чаап алгам, ошол менен жүрөм азыр. Эми иши кылса жүрөсүң да туурабы, кызың бар да, мендей болуп кыйналбай элесиң да, ойлонбой элесиң да туурабы? Ойлонуп эле жүрөм мен. Э, Макс, кстати, алда брекет менчи өбүшкөндө удобный элеби? Удобный эле болуш керек, өбүшүп көргөн эмесмин. Э, сен бир жылдан бери девушкаң менен жүрбөйсүңбү, эмне, өбүшө элексиңби? Жок. Ой. Мен брекет такканга чейин деле өбүшкөн эмесмин да. Анан өбүшкөн эмне кыласың? Планыңды кандай жасайсың? Э, пландан биринчичи, муну бир нерсе кылып жок кылыш керек. Жок кылайлы. Больницага баралы. Давай, давай, айда, жүр. Кеттик. Эй, дос, кечирип коюңуз. Эй, дос, дос, кандайсың? Эй, кандайсың, эй? Эй, жакшы, сенчи? Жакшы эле, нормально. Эй, брат, эч кимге айтпа, эй. Ооба, сен да айтпа эч кимге, э? Ооба, эч кимге. Ооба. Точно айтпайсың да, э? Ооба, айтпайм, айтпайм. Өлүп кетейин дечи, брат. Өлүп кетейин. Эмен Акмырзенин астында калайын дечи. Ненин үстүндө? Эме Акмырзенин астында калайын деп койчу. Акмырзенин үстүндө калайын. Жок, брат, астында да, Акмырзенин астында. Астында калайын. Эме, брат, точно айтпайсың да, э? Мен кызыл бычактарды айтпай эле коеюн да. Эй, болдучу. Макул, мейли, брат. Блин, мындайлар да бар эмес беле. Ёлки, колун момундай кылып айтып алсачы ал. Кандайсың? Саламатсызбы, эже? Келдим мен. Акчабы? Акча? Мына. Таптыңарбы акча? О, 2 күндөн эле. Телефон коюп турсак болот да. Алло. Алло. Машинаны сата элексиңерби? А, эже, ал сатылбайт, ал арендага да. Эй, макул, мейлиңиз. Мейли. Мына мен больницадамын. Мына өлө больницага жатып калдым. Баарыңарга салам. Эми бирөө эле баарыңарга салам. Азыр машина каякта эдик? Учурашып койсуңбу биринчи? Кандай машина каякта? Машина кандай? Могу күйөөтөм карачы, ден соолук сурап койбойсуңбу? Машина кандай болуп калды? Чийилбей, эчтеке болбойм, эчтеке. Анан эмне, сен бир свидание деп койлу, эмне жок болуп кеттиң? Мен күйөөтөм карабайсыңбы эми, мондай болуп. А машина каякта ошондо? Машина. Плащ каякта? Плащ, братандык дөөн эле эмес, плащ. Плащ машинанын ичинде эле турат. Машина кандай? Плащтын сыртында эле турат. Нормально айтсаң, машина каякта? Биякта эле, биякта парковкада, больницанын жанында. Бу жерде эле. Мен сага бинт ала кел дедим эле, бинт алган жоксуң. Акча менде жок да, акча машинада болчу да. Машинада акча бар беле? Ооба. Айтып койсуң анан мага. Эмнеге? Карап турмакмын да. Карабайм. Может, бирөө ырдап кетет. Сени билем да мен, сен башыңды иштетип туруп анан акчаны эмне кылып кетесиң, ким билет, туурабы? Жок, бермекмин да сага кайра. Эме кыл, эмне бинт алып келе албайсыңбы? Бинт. Азыр милиционер келет да. Акчачы? Эми эшикте азыр машинага барасың да. Бинт алып келе ал да, азыр милиционер келген, могу экинчи бутту да оробой иш керек болуп атат да. Эмне заявление жазасың? Ооба, заявление жазам. Конечно. Муну карачы, эмне кылды? Мага чотур. Акча сындырып алайын да. Ооба, конечно, чотур болот сага. Бензин коесуң. Ооба да, бензин куябыз. Эмне бушлат кийип алгансыз беле? Чийирип атат, что-то. Дары барың жок белең акта? Жок, дары жок, мага деле бербей атышат. Цитрамон болсо жакшы болмок эле дейм да. Сен айтып берчи биринчи эмне болгон? Сабап кетишти байке. Кетти, сабап кетти да бирөө эле. Өлө катуу сабады, жалдырасам да, урба десем да болбой эле сабап. Анан ошо ушундай болуп карабайсызбы, өзүңүз көрүп атасыз го, колум, бутум да карабайсыз, бутка да бинт жетпей калды. Бул болду, мен түшүндүм, бул вообще тяжкие телесные повреждения. Бул уже все, это статья. Статья. О, сен, короче, азыр мындай кыл. Жазасыңбы уже? О, жазам. Точно, чечилдиң, э? Эме кыл сен, короче, акча предлагать этсе алба. Албайынбы акча? Короче, мен аларга өзүм айтам, канча берсе ошону экөөбүз бөлүп алабыз, түшүндүңбү? Мага сага акча аз берип коет. Мага байке кредит төлөгөнгө эле жетсе болду. Всё, давай, жазсаң жаз. Ол жака жаз. Туруп эле жазайын да, мен негизи анчалык деле эметпей элем, оорубай элем да. Мен бирок жазам да заявлениячы. Кандай кылып жазам? Заявление на имя На имя. А, биринчи шапкасын жазат да. Шапкасын жазасың. Все, Свердловский РОВД, на имя Туйгун Талантбек уулу. Туйгун Талантбек. Все, заявление. Бул Я кимсиң сен? Мен Азамат. Я Азамат. Кааласаң, кыргызча жаз, мен деп жаз, арыз деп жаз. Анда башынан жазып чык полный. Башынан, э? Баягы жаза берейинби? Ооба, арыз деп жаз. Арыз. Шапкасын жаз биринчи. Шапкасын. Свердловский район, Туйгун Талантбек уулу. Туйгун Талантбек уулу. Арыз. Арыз. Мен, атың ким? Арыз, Азамат. Азамат, мен жаз, мен Азамат. Мен Азамат. Болду, калганын жаза бер. Өлө көп эле акча алабыз да, байке. Сага предлагать этсе, айтма, мен өзүм айтам аларга сумманы. Насима, айтып койсу да, канча берген. Сен жаза берчи. Ол кол ооруп атпайбы, байке? На, кол коюп коеюнбу? Ооба. Заявление написано собственноручно и верно. Ошо экен, берчи, окуй. Кол жата берейин да, байке. Уялбайсыңбы? Уялбайсың. Сен эмне кызга арыз жазып атасың? Ошол кылып атпайбы, байке, монун баарын ошол кылып атпайбы? Ушунча кылды, ушунча кылды. Ооба, карабайсызбы, эмне кылып салды мону? Уялсаң болобу, аза. Калып эле жакшы адам болуп кетесиңер да. Мындай кылалы. Кыскасы, мен бияка келген жокмун. Эмнеге? Сен мени көргөн жоксуң. Кааласаң, бар да, ошо Первомайскийге жазсын. Свердловскийлер мындай заявление ала албайбыз бизчи. Азыр мен муну начальнигиме алып барсам, начальнигим күлөт азыр бир жери мененчи. Билесиң, кайсы жери менен күлөт. Тем более Туйгун байке ошондой бир жери менен күлө берет. Мен могу больницада жаткандарым ким төлөйт? Азаке, доскелериңе чал, ата энеңе чал. Могу азыр заявленияң. Аларга айтыш уят да, кыз салып кетти деп, байке. Монткениң уят эмеспи ошондо? Хотя бы эч ким билбей калат да. Кой, азыр ме. Могу менен туалетке барып кой, э? Все, давай. Честь имею. Уялсаң болобу? Байке, сом сындырмакпыз да, мен жөн эле акча сындырайын деп аткам да ал кызданчы. Байке, 90 сет. Окшошпой калды эми, елки. Алдын чечип салчы алдын вообще. Жок, эми муну мен азыр да иштеп алайын, мен балдардан дарыга деп акча сындырып алайын. Келип турайын. Мен айдап алайын, может, сенин көзүң кыпкызыл болуп калыптырбы? Жок, эй. Сени кечке күтүп эптеп алдым машинени, бербейм, койчу. Мен давай айда анда. Кеттик, давай. Проверка документов, кел, текшерип коелу. Түшчү, эмне ойноп атасың терезең менен? Байке, бузулуп атат өзү ушинтип. Эмне болуп атат могу? Чегип алган экенсиң, а? Түш, түш, түш. Ичип алгансың го сен, а? Мас болуп кетесиң. Остановки, байке. Болот Ибрагимов болуп кетесиң да, түшчү, давай, бол. Спирт атат кадимкидей эле. Дос балам больницадан чыкты, ошон үчүн спирт жыттанып атат, байке. Муну үйлөп көрчү да. Сорбо, сорбо, эмне соруп атасың? Соргон жокмун, байке. Үйлөсөң, соруп атасың. Байке, өлүп кетейин деп кете берсек болбойбу? Кандай өлүп кетейин деп кетсең? Кызыл бычак деген ичкен эмес да, бул өлүп кетели ичкен эмес. Явно эле көзүнөн көрүнүп турбайбы? Жок, уктаган эмес да бул, байке. Туура түшүнүп. Кыкеңбай досуңду аралаштырбай эле кой, э? Акмирзоева дегендер болобу, байке? Кол үстү мындай кылбай айтабыз монтип эле. Кой дем, кой дем. Эмне болот? Эмне болот? Чё-то чегип да алган окшойсуң, силерчи экөөңөр башкача эле болуп атасыңар. Аякта, байке, чеккен, чек. Байке, силер азыр эме экенсиңер да, ушинтипчи калп элечи хайповать этиш үчүнчү тартып монтип видеогочу. Эмне тартып атат мисалы үчүн могу? Анан кесип жаман жерлерди коюп коет экенсиңер силер, байке. Сен жөн эле өзүңчө звезда болуп алдың да. Жок, силер ушундай экенсиңер, байке. Ушундай экенсиңер, чын, силер бирөөнү кармалап бүт эле. Токтот, токтот, давай отур. Байке, биз 91-жылкы болобуз, кете береличи, байке. Ооба, башына чапты, братан, эмне дей аласың? Тиякта досубузду көзгө чапты монтип. Эмне дей аласыз, байке? Сиз Кете келип берели. алып, монтип калчылдатпай эле да туурабы, братан? Эмне дей аласың? Азыр мен портал чакырам, анан башка жака калчылдатып калабыз. Га, мурунга тийип көрчү, га. Меникине эмес, э. Сен явно чегип алгансың, мунукуна тиймек белең. Давай, отур, давай. Азыр барабыз, сиесиң, текшеребиз ошол жактан. Сүйбөйм, эмнеге сүйөм? Мен сиям, байке, мен сийгим келип атат. Жок, рульда бул бар атпайбы, сен эмнеге сиесиң? Муну сийгиси келбей атпайбы, байке? Мен сийгим келбей эле. Сийгичектичи күтөсүңөр. Мен вообще сийгим келбей эле. Ами? Ооба, ушундай. Причина. Сен явно чегип алгансың. Могу кылып атканыңар туура эмес да, братан. Мы же тоже человеки, правильно? Человеки. Я тоже буду посидеть дегендерди да көргөнбүз. Эй, дос, сен могу каналга подписка алганды унутуп калдың азырчы. Могу ылдый жакта кызыл турат го, подписаться деген, ошону басып кой. Анан могу видеого канча батыраак 5000 лайк болсо, кийинки сериясын сразу чыгарып коебуз. Хоть азыр чыгарып салабыз. Анан могу лайк баскандынчы, лайкты көбөйткөндүн секретин айтайынбы? Могу WhatsAppта группалар бар го, ошолорго жөнөтүйсүңөр, өзгөчө Россиядагы группаларгачы лайк бат эле топтолуп калат. Анан сен жыргап сериал көрүп жатып каласың да. А могу чоң кыз эже, сиз дагы подписка алганды унутпаңыз.